Кыргыз тили кыргыз үйдө сүйлөнбөй, кыргыз тилин кыргыз калды үйрөнбөй, кыргыз тили паспорту жок кыргыздай өз үйүндө өбөйлөнүп жүргөндөй. Билбей эмнеге тилди мынча кыйнадык, сындасак да орусчалап сындадык. Кыргызстан мекеним деп ырдабай, Киргизия общий дом деп ырдадык. Кыргызчалап сүйлөп койсо күлөбүз, орусчаны билбейт го деп күлөбүз. О, кыргызым, эне тилди сыйлабай, эмнебизге кыйын болуп жүрөбүз? Бүт балекет өкмөттөн башталат. Ураан ырын киминдешип аткан? Орусчалап отчет алып жатканда кыргыз тилиң босогодон башпаган, казак тилин босогодон каратпай, башка тилдер ой соктобой тарактап, кош тил дебей, кошуналарга окшоп биз кыргыз тилде жазсак эмнеге жарашпайт? Тил жөнүндө биз башканы айтпайлы, башка улут көп этиканы сактайт. Кыргыз тилин келечегин, тагдырын ойлончу өкмөт орус болуп жатпайбы. Кыргыз тили кылымдардан куралып, кыргыз тили бизге жеткен, бул анык. Манас атам, Манас атаң сүйлөп келген бул тилди маңкурт болбой сактайлычы, сураныч.